Пандемия маалында элдин санаага батканынан пайдаланып жаткандар бар. Аргандай туура эмес кабарларды тараткандар болууда. Көпчүлүктү кооптондурган билдирүүлөргө мамлекеттик органдар ыкчам реакция кылуусу абзел. Бул тууралуу өкмөт башчы республикалык ыкчам штабтын жыйынында айтты. Анда дагы кайсы маселелер козголду? Кенен алдыдагы материалда. Тиг учактар көп уча баштады. Аны менен кандайдыр бир заттарды чачып жатышат. Оорулар ушундан улам козголууда. Дал ушундай маанидеги маалыматтар социалдык тармактарга жайылды. Бул ансыз да кооптонуп турган элди ого бетер тынчсыздантары бышык. Ушул сыяктуу маалыматтарга тиешелүү мамлекеттик органдар өз учурунда билдирүү берип, чын төгүнүн такташы абзел. Бул тууралуу өкмөт башчы республикалык ыкчам штабтын жыйынында айтты. Пандемияга байланыштуу элге моралдык, психологиялык жактан жеңил эмес учур болуп жатат. Туура эмес маалыматтарды бергендер да арасынан чыгып жатат. Кээ бир маселелер туура берилип атат. Социалдык тармактарда массалык маалымат каражаттарында мына элдерибиз дагы жөнтүрбастан жок дегенде кайсы бир туура эмес болуп жаткан иштерди кабарлоо боюнча мына жардамдарын берип жатышат. А кээ бирөө болсо ошол маселеден пайдаланып ар кандай туура эмес маалыматтарды бергенге дагы аракет кылгандар болуп атат. Тиешелүү мамлекеттик органдар тез аранын ичинде ушундай маалымат чыга турган болсо, анын туурабы, туура эместигин аныкташ үчүн сөзсүз түрдө реакция кылууңуздарды мен талап кыламын. Өлкө оор учурду башынан өткөрүүдө. Өзгөчө Бишкекте жана Чүй облусунда абал курч. Дарыгерлер жетишпей жаткан чак. Мындан улам келишимдик негизде медкызматкерлерди ишке тартуу башталган. Аларга 70,000 сомго чейин акы төлөнүп берилет. Тамак аш, жашаган жери боюнча маселе жаралбайт. Болгону бул багыттагы иштерди тездетүү керек. Эгер де медициналык билими бар болсо, эч жерде иштебей жүрсө, башка коммерцияга кылып кеткен, башка маселелер менен жүргөн медициналык билими бар кызматкерлерди биз ишке чакырабыз дегенбиз. Кыска убакытка 1 ай, 2 ай, 3 айга тиешелүүнө жараша акы төлөө менен контракт на основе ишке алабыз. Азыр мына июль айынан баштап төлөмдөр жакшырды. Мурунку 47,000 ордуна азыр 72,000 чейин алышы мүмкүн эгер толук бир ай иштей тургандар. Ак халатчандар бейтаптарды ажалдан арачалап жатса, айрым ишкерлер колдон келген көмөгүн көрсөтүүдө. Имараттарын акысыз колдонууга берип жатышат. Ал жерлерге стационарлар ачылып, калкка кызмат көрсөтүлүүдө. Бул башкаларга үлгү. Өкмөт башчы башка бизнес өкүлдөрүн да экономикалык тармакты жандандырууга салым кошууга чакырды. Кыргызстан учурда оор күндөрдү баштан кечирүүдө. Ушундай кыйын кырдаалда айрым ишкерлер имарат же орун үчүн ижарасынын акысын албастан бекер колдонууга берүүдө. Мына азыркы мезгилде кээ бир ушундай биздин ишкерлердин жардамы менен кээ бир жерлерге атайын стационардык ооруканалар уюштурулуп атат. Бүгүнкү күндө ошондой маселелердин баарын чечүүгө жакындан жардам берип атышат. Мындай үлгүлүү иштерди жана демилгени башка бизнесмендер дагы колдоп иш жүзүндө колдонуу менен экономикалык тармакты жандандырууга салым кошот деген ишенчтебиз. Айта кетсек, коронавирус эл көп топтолгон жерлерде аныкталууда. Андан улам өкмөт көпчүлүк тармактарды аралыктан иштөөгө өткөргөн. Муну айрым ишкерлер да колдоп, өз ыктыяры менен соода борборлорун жапкандар бар. Жарандардын саламаттыгы үчүн бул демилгени башка бизнес өкүлдөрүнө да сунуштайм деп билдирди Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында. Жазгүл Сейдахматова, Иният Эргешева, ЛТР, Бишкек.